Бул тасманы 2016 жылдын аягында Ынтымак телеканалынын кабарчылары Ош облусунун Карасуу районуна караштуу Кожокелен айылынан тартышкан. Анда Султан Ибраимов атындагы мектеп жарактан чыгып, окуучулар жыл бою боз үйдө билим алышкан. Мурунку жылда кышта үшүгөн балдар жараксыз деп табылган окуу имаратына кайрадан кирүүгө мажбур болушкан. Тубалдуу кайра 2016-2017 жылы ушул жерде окуйлу деп Катардагы ремонттон өткөн. Азыркы учурда ушул класста анан жаңы ал жерде 2008-жылы бүткөн. Классыбыз бар, мектебибиз бар, ошон менен 7 классыбыз бар азыр окуй турган. Азыр окуучуларга убактылуу азыр класс жетиштүү. Ошол кездеги министр Эльвира Сариева жыл соңуна чейин бүтөт деп убада кылган жаңы мектептин учурда пайдубалыгын аяктаган. Мындан тышкары Өзгөн районунун Бостон айылындагы мектеп окуучулары да айылдык маданият үйүндө окуп жаткандыгы айтылууда. Телегейибиз тегиз, чатырда окуган балдар жок деген Гүлмира Кудайбердиевага балким жогорудагы мектептер жөнүндө маалымат жетпей калган көрүнөт. Буга чейин өкмөт жер үйдөн 100 мектеп куруларын айтып келген. Азыркы күндө анын 54 гана аягына чыкты. Ал эми Алмазбек Атамбаев президенттик мөөнөтү бүткөнчө 100 мектеп курулуп, бир дагы авариялык абалдагы мектеп калбайт деп баса белгилеген болчу. Өкмөттүн алдына максат коюлду. 2 жылдын ичинде Кыргызстанда бир дагы мындай окуганга жарабаган мектеп калбаш керек. Эски үскү аварийный мектеп бирөө да калбаш керек. 2 жылдын ичинде 100 жаңы мектеп салынат жана 100 эски мектеп оңдолот. Түп тамырынан бул маселени чечебиз 2 жылдын ичинде. Акыркы 5 жылда жалпы республика боюнча 261 мектеп курулса, 2016 жылы 70 мектеп бүткөрүлүп пайдаланууга берилген. Ушул кезге чейин ар кандай себептерден улам курулушу башталып, бүтпөй турган мектептердин саны 192 түзөт. Андыктан өкмөт быйылкы жылы жаңы мектептерди салууга чектөө киргизди. 2017 жылы дагы бүгүн айтып кетет, Гострой дагы өзүнүн пландарын кыргыз өкмөтү мурда башталган мектептердин курулуштарына басым жасоюнча чечим кабыл алынды. Бул мен айтып кеттим 192 мектеп. Казынанын таңкыстыгынан улам каржы министрлиги керектеле турган 7 миллиард сомдун канчасын таап бере алат белгисиз. Быйыл биз болсо бюджеттен пландашкан акча боюнча да 327 объектке биз болсо 7 миллиарддан ашык акча керек деп атабыз. Бирок бүгүнкү күндө бюджеттен Минфинден бизге айт эле канча акча каржыланат. Ошого карата биз болсо киргизебиз. Бирок өлкө башчысынын мөөнөтү бүтөрүнө жарым жылдай гана убакыт калды. Ал арада мынча мектеп курулбасы айдан ачык. Учурда казнада акча каражаты жоктугун айткан өкмөт мектепке бөлүнгөн акчаларды былтыр көчмөндөр оюнуна карата балыкчы корумду унаа жолун бүткөрүүгө жумшаган. Акча деп буга каражатчы деп ачык айтканда кээ мектептердин акчасын ошо калдык. Ачык айтканда мек акчасын алып эптеп көчмөн оюнуна чейин ошол чолпонго чейин бүтүрүп эле дедик эле бирок тилекке каршы бүтө албай калдык. Былтыр казынадагы ири каражаттарды той топурга короткон өкмөт быйыл балдарга жаңы мектеп курууга чамасы келбегендигин айтты. Андыктан президенттин убадасы аткарылбайт окшойт.